Урматтуу Садыр Жапаров, менин балам мыйзамсыз 9 жыл 4 айга кесилип кетти. Балам паркта келинчеги менен, жанында неберем менен баратып, кыздар менен урушуп кетишип, попытка изнасилования деп, ушул жанагы следовательдердин туура эмес эме чыгарып, балам жөндөн жөн эле кесилип кетти. Ушуну карап, үстүнөн бул жерден потерпевшийлер да ушул сөзгө согласен болуп атат. Бул жерде эч кандай изнасилование болгон жок. Адвокатым дагы ушул сөзгө келип атат. Сизден суранарым, өзүм мына көп балалуу үй бүлө, көп балам бар, сегиз балам бар. Өзүбүз мурун милиция менен ишибиз болгон эмес. Бул ушу биринчи жолу башыбызга келди. Эми ушундай азап болуп атат. Эми баланы 9 жыл деген мен үчүн билбейм. Хулиганство болгон бул жерде. Хулиганствону попытка изнасилования деп жана следовательдердин кылганы болуп атат да бул жерде. Ошону карап, жардам бериңизди өтүнөм ошо.